Жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамдын жаңы редакциясын талкуулоо боюнча жыйын эксперттердин жана журналисттердин катышуусунда өттү. Медиа коомчулук мыйзамдын айрым беренелерине каршы чыккандыктан, Акыйкатчы институту баардык тараптардын өкүлдөрүн чогултуу демилгесин көтөргөн. Эске салсак, документтин жаңы редакциясына ылайык, блогерлердин жана айрым интернет басылмалардын ишин тартипке келтирүү сунушталып, аларга жалпыга маалымдоо каражаттарынын милдеттери жүктөлгөн. Ошол эле учурда массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү айрым жагдайларга да токтолушту. Эксперттер айтылган пикирлер менен берилген сунуштар эске алынаарын белгилешти. Бүгүнкү күнү ошол мыйзамдын талкуусун дагы бир сыйра, баягы мыйзам жакшы талкуудан өтүп, баягы биздин эл аралык коомчулукта берген милдеттерибиз толук киргизилип, дагы бир жолу салмактуу документ болсун деп азыр талкууну жүргүзүп жатабыз да. Адистер муну иштеп чыкты, көрсөтүп атат бизге: бул жерде кемтик бар, бул жерде кемтик бар, бул жерде кемтик бар экен. Ошонун баардыгы баягы чечим кабыл алуу, на уровне принятия решений болгондо эске алыныш керек.